Биринчи кезекте силердин айлыгыңарды көтөрүп береличи деп. Бул киши да колдоп атат. Ар бир дарак кыйылганда менин мындай жүрөгүм ооруйт чын элечи. Бул ар бир көлөкө, эртеңки келечектеги балдарыбыздын мындай таза абадан дем алуусу булчу. Чачылганды, анын баардыгын жыйнайбыз, башталган иштерди бүтүрөбүз. Кана, бисмилля рахмани рахим. Бисмилля рахмани рахим. Ошо. Шаарыбыз эми ушу жашыл шаар болсун эми. Кана. Вице-мэр да кылсын, кана. Депутаттар жүрө турабыз, мырза. Баардыгыбыз шаарды боюнча бүт кыдырып чыктык. Бүт кыдырып, анан жанагы көп кабаттуу үйлөрдүн жанында скверлер бар го жанагы. Ошолорду көбөйтөлү деп атабыз да. Мына Юго-Востокто, Черемушкада баардыгын. Баардыгы эле паркибизде атайын бир жакка барбай, үйүнөн чыгып бала чакасы менен ошол жерде бир жашыл аймакта биз азыр ошо ондогон орундарды кечээ тапканбыз. Бир мындай заманбап, мындай жакшы бир жайга айлантышыбыз керек да. Анан азыр президентибиз Садыр Нуркожоевичтин дагы, билесиздер, «Жашыл мурас» деп чоң кампания баштаган. Аны биз Ош шаары, кудай буюрса, ийгиликтүү улантабыз. Ош шаары ушул жашыл шаар деген мындай бир түшүнүктү пайда кылып, дайыма ошого аракет кылышыбыз керек да. Бул жерде бул жөн эле бир баягы көчө тегүү акциясы эмес жанагы. Бул биздин системалуу, туруктуу саясатыбыз болуш керек. Шаарды жашылдандыруу. Туруктуу саясатыбыз бул. Мен айтып атам, мына бүгүн жарлык чыгардык 90 күндүк. Ушу шаар боюнча жашылдандыруу жана көрктөндүрүү иштерине жаш кары дебей баарыбыз киришибиз керек. Мына мекеме, ишканалар, азамат, университеттер болобу, мектептер болобу, жеке менчик жанагы ишкерлер болобу, баардыгы ушу өзүнүн эшигинин алдын көрктөндүрүү, жашылдандыруу иштерин жүргүзүшү керек. Бир эле сиздерди карап отурбай, алар дагы кол кабыш кылсын. Мына быйыл, кудай буюрса, 20 миңдей көчөт отургузуп, дээрлик 2 миллионго жакын гүл отургузабыз деп пландап атабыз. Бирок мен азыр өзүм дагы бир жеке демөөрчүлөрдү дагы издеп атабыз азыр. Дагы кошумча 10 000 көчөт кошуп берели деген аракетибиз бар. Анткени биз ушундай мындай массалык түрдө дарак экпесек, Ошто мына чаң боюнча жана башка боюнча бир топ проблемаларыбыз бар. Ошон үчүн биздин эң чоң приоритетибиз, багытыбыз ушул Ошту жашылдандыруу болот. Ошого көмөк көрсөтүп аткан, жардам берип аткан сиздерге, ошо түнү күнү жардам берип аткан сиздерге рахмат. Бул жетекчилер келип бир күндүк дарак отургузуп эле кетип калган менен, сиздер жанагы ар бир гүлгө, ар бир көчөткө жанагы балага мамиле кылгандай кылып, мамиле кылып, мындай мээрим төгүп жасабасаңар, биздин жанагы сүйлөп, акция кылып коюп кетип калганыбыз ал бир тыйын. Баланын туулганына сүйүнбөй, турганына сүйүн дегендей, биз анын өсүшүн, жетилишин, бүт баарын көзөмөлдөшүбүз керек. Сиздерге рахмат, эже. Чоң рахмат эми. Биргеликте чогуу Ошту бир жашыл шаар кылабыз буюрса. Рахмат, эже. Чоң рахмат. Сиздерге ишиңиздерге ийгилик, ден соолук, Аллахым колдосун. Баардык жакшылыктар сиздердин эмесин оролосун. Амин, Аллаху. Чачылганды, анын баардыгын жыйнайбыз. Мурдагы башталган иштерди бүтүрөбүз. Андан сырткары дагы чоң бир беш алты абдан элге пайдалуу долбоорлорду киргизебиз, кудай буюрса. Баардыгы жакшы болот. Иштейбиз, мына депутаттар колдоп атса. Болот Талабековдон дагы сурандык. Кечээ мен киргиздим, өзүм дагы бул кишиден сурандым. Ушу биринчи кезекте силердин айлыгыңарды көтөрүп береличи деп. Бул киши да колдоп атат. Өзү азыр мына быйылкы жылы именно ошол бизден силер жашылдандыруучуну, тазалоону, могу ошону көтөрүп беребиз деген бир амбиция койбуз. Кечээ Жанат Кубанычевич келип, экөөбүз макулдашканбыз. Балдардын айлыгын көтөрөлү, ушуларды силер эжелер, жалаң каарыган эжелер, каарыган аталар иштейт экен. Ушулардын үй бүлөсүнө, бала чакасына кичине бир жардам болсун деп туруп, айлыгын көтөрөбүз деп кеңештик эле. Жакшы жаңылык, рахмат.